Ошонун деген тиги судорогасун деген. Мына эт тартылды. Эмне судорогасы кандай болду? Эмне кылып койдуң го? Жок, алып барбай коюп. Анарбекке бара кой. Мына эмне жасап атасыңар, Наргиза? Беш бармак. Мына бизде көлдө беш бармак ушинтип жасалат. Ютубка киргизесиңер. Ютуб, салам. Таластыкын деле көрсөтүптүр да. Мында тегеретик кимдер отуруп алат деген. Камыр туурап. Камыр туурап аткан. Азыр эме биздики жакшы, жакшы да. Мына. Жок, азыр жакшы, халал болуп калды. Сонун эле, аябай сонун азыр. Мына өзүңөр көрүп аткандай, устукандар тартылып. Ким деп айтат? Улуулар, сулуулар. А эң сакалдуулар, вот. Вот деген. Акылдуулар, сулуулар. А кечирип койгом. Красотуля. Мына эң сакалдуулар, эң акылдуулар, эң сулуулар ушинтип төргө отурушат. Көлдүн акуулары де. Көлдүн акуулары. Рахмат, рахмат, рахмат. Көлдүн акуулары. Отургула. Тиякта бирөө жетөө. Анан мына азыркы Кесип алып келе берейинби? Беш бармак. Жеңе, дагы бир жолу айтып коюңуз, эмне жасап атасыңар? Беш бармак жасап атабыз. Айсулуу. Мына бизде көлдө беш бармак ушинтип жасалат, колго тууралат. Аялдар колго туурайт этти. Мына беш бармактар. Мас болуп калды. Мына биякта чай ичкен столубуз, анан биякта апапакай көшөгө. Мына көлдө көшөгө ушундай болот. Элестеткиле, азыр 2025-жыл, анан дагы эле момундай апапакай көшөгө тагып атышат, карабайсыңарбы? Мына биз көлдө тойду ушундай беребиз. Мына апапакай көшөгө. Мына көшөгөнүн ичин дагы бир жолу карап коеюнчу мен. Ким бар экен көшөгөнүн ичинде? Тигине келин отурат. Мына бияк башкача табак. Инстаграмга кирет да. Рахмат. Биякта да беш бармак жаса. Эмне жасап атасыңар, эш мама? Укпай калдым, эш мама. Беш бармак, кыргыздын тамагы. Мына көлдө ушинтип беш бармакты колго туурашат ушинтип. Көлдүн беш бармагы, Кыргызстандын беш бармагы. Мына той уланып атат. Мына эт тартылып, дагы эле беш бармак жасап атышат. Эшма, беш бармак бүтө элекпи? Шашпай турат дейсиң. Ошол киши зам министр экен. Беш бармак даярдадыңарбы уже? Аби, баштап эдиңерби? Сокту жок, тамак ич. Мен устуканым. Миране, мен ушу видеолорду деген бир да видеодо пожелание жок силерденчи, жантан бери тартып атам. Ошо барыңар очередтешип бир пожелание айтып койгулачы. Ушул жерде тойдо отургандан баарыбызга бактылуулук болсун жана тартып аткан сага Алладан узун өмүр берсин. Ушу кыргыздын деген бул салты, каадасы, кыргыздын той бергендеги биздин салтыбыз ушундай болот. Анан келин келди эле жайылып, келин өз каалоосу менен келди, мынакей. Ушундай жакшылыкта отурабыз. Булар болсо кайнэжелери, абысындары, чоң кайненелери болобуз. Жеңе, кечип коюңуз. Чогулуп тамак ичип отурабыз. Бул биздин ушул жеп аткан этибиз, мына туураган эт болсо өзүбүз туурадык, ушундай туурайбыз, ушундай жейбиз кол менен алып. Жалаң кыргызча. Бул өзүм эле койчум. Аракты чоң стаканга куюп алгансыңарбы? А, буну ичпесек сөз сүйлөнбөй калат. Сен айтам. Суу да. Ширин кайда жүрөт я? Бул аракпы же суубу? Суу, суу. А, ак суу. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Эми сизге. Олдан да бар. Бар анда, кет. Тойдун Бар, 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 бар. Акырын, акырын. Жаштар Осундай эки. Жакшылыктар менен. Дайыма тойдо жолугушалы. Жолугушалы, эмки жылы жети той. Рахмат, айтканыңыз келсин. Сөз сизде. Өкүл эми кыздын өкүлү эмес, ооба, келинди. Сөз сизде. Бүгүн аябай жакшы, кубанычтуу күн болуп атат. Эки жаш бактылуу болсун. Ушу көптөн бери Эмил менен Нургүл уулубуз качан үйлөндүрөбүз, кандай кайнене болом, кандай эмне болот деп эле аябай толкунданып жүрдү эле. Бүгүн да келди, буюрса. Ошо келинибиз, биз өкүл эне болуп атабыз кыздын жактан, кызыбыз да, келинибиз да ошо ыймандуу, бактылуу, ушул жерде отурган апалардай болуп алпайып, ушул тукумун улап, ушул бактылуу келиндерден болсун, экөө кармашкан колу түбөлүккө болсун. Ушул апаларды, эжелерди баарын сыйлаган ыймандуу, бактылуу келиндерден болсун, бактылуу болсун, тоюбуз той кылана берсин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Сөз сизде. Баягы табигаттын бийлиги бар, миң күнгө бергис дейт. Бүгүнкү күнү Эмил менен Нургүлдүн ошо тилеген тилегинин баары бүгүн ишке ашып атат. Эми баарыбыздын башыбызды кошкон Нурлан менен аты эле бир тайлык экен, Нистан Даражан бактылуу болсун, кармашкан колдору үзүлбөсүн эч качан, көп балалуу болсун, биздин тукумдун улоочулары. Улоочулары болсун, иштеген иштери ийгиликтүү болсун, балдары, иштеген иштери ийгиликтүү болсун, кармашкан колдору эч качан үзүлбөсүн. Кудай Таалам тилеген тилектеринин баарын кабыл кылсын. Дайыма ушул Эмил менен Нургүлдүн үйүнө жакшылыкка, тойго келели, небере жетелеп, чөбөрө жетелеп, чоң атасынын жашын бердим. Бүгүнкү тоюбуз өзүбүзгө, баарыбызга кут болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин. Эми сөз генерал эжеде. Генерал Бишкекте, полковник. А, полковник. Эмне дейбиз эми? Эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору үзүлбөсүн, дайыма биз ушинтип тойлордо жүрөлү. Келин менен кайнене эмес, кыз менен энедей болсун, төш ташыган кыз болсун, сөз ташыбай. Ошол баарыңарга ден соолук каалайм, ушинтип тойлордо жүрөлү. Рахмат, айтканыңыз келсин. Зам полный. Жеңем бар. Заместитель. Жеңеме бербейсиңби, жеңем? Сүйлөй бер, сүйлөй бер. Келинибиз ыймандуу келин болсун. Келинге айтат элем, эшикти катуу жаппаган, кайненесин какпаган жакшы келиндерден болсун. Дайыма эле ушул үйдө жакшылык болсун, үйүндөгүлөрдү сыйлаган, анда санда келген бизди сыйлап, ысык чай берген жакшы келин болсун. Баарыңарга ден соолук, балпай эле ушинтип төрдүн көркү болуп отура берелик баарыбыз тең. Кыздарга да ден соолук, дайыма эле тойго келгиле, той болуп турсун. Рахмат, айтканыңыз келсин. Эмил менен Нургүлдүн тою кут болсун, жаштар бактылуу, талайлуу болсун, кармашкан колдору үзүлбөй, жакшынакай, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болсун, эки жакты тең сыйлаган, ынтымактуу, бактылуу, талайлуу болгон үй бүлөлөрдөн болсун, бактылуу болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин. Зам. Зам. Мага сөз келди э? Тойлуу кирейинби же кандай кирейин? Нурлан менен Нестанга бактылуулук каалайм, эки дүйнөдө бактылуу болсун, ата энесин сыйлаган, тең эки жак тең караган калыс жаштардан болсун. Анан Эмил ага менен жеңемдин күткөн кудалары миң жылдык кудалардан болсун. Анан бул жерде отурган сакалдуу апаларыбызга, жеңелерибизге ден соолук каалайм, өмүрлөрү узун болсун, оорубасын, ушундай жакшылыктын күбөсүндө төрдүн көркү болуп жүрө беришсин. Айтканың келсин. Келе Наргиза сүйлөйм. Важная персона. Наргизочка. Кайнеже деген статус болуп атат бул. Айда, сен качан тамак ичесиң эле эми? Эмне дейсиң? Нурлан менен Нестан бактылуу болушун, кармашкан колдору үзүлбөй, мамам менен папамды сыйлаган, урматтаган келин уулдардан болушсун. Дагы эмне дейбиз? Бүт эле айтылган калат, кошулам. Айтканың келсин. Ошо, силерге да рахмат, кайра кайра. Кайра кайра тартып атам. Силерди карап туруп, силер сүйлөгүлө. Жок, отец просыпачы эмнеге деп айтпайсыңбы? Монтаж дейсиңер эме, Нурлан этти. Жок, тиги көбүрөөк тартып атпаймынбы, тиги Нурлан өзү айтты, көбүрөөк тарткыла, көбүрөөк акча берем дейт. Анда болсун. Ошо, анан ошон үчүн кечке тартып атпаймынбы. Тамакка да ыраазы болуп тартаткан турбайсыңбы анда, э? Иә. Беш бармак да жебей, ошого тартаткан турбайсың. Ошон үчүн тигине беш бармагым тигине муздап калды, жебей калдым, видео тартып атпаймынбы. Эми Нурлан көбүрөөк акча төлөсө экен эми. Ооба да, бөлүшөсүңчү, сокко алып берип, мороженое. Ооба да. Эми баарыңарга кайрылам, просьба: беш бармак дагы калбадыбы? Көлдө беш бармакты кантип жейт, көрсөтүп койгулачы. Кана, ким жейли? Сен көрсөтүп койчу дагы, монтип жейт. Ай, Зайнаш, сен чоңсуң. Жеңе, көлдө баш бармакты кантип жейт? Тегереттиңби? Элмира бетке. Мына мантип жейт, айда. Колу менен салып жейт. Эми сиз, кудагый, сиз деле көлдүксүз да, көлдө беш бармакты кантип жейт, көрсөтүп коюңузчу, просьба. Болду, бүттү, өткөндөрү көрсөткөн, кечке көрсөтпөйбүзбү? Жок. Фонтан алып койчу мага. Жок, жедим, рахмат. Миране, сиз сакалдуу болуп көрсөтүп койбойсузбу, көлдө кантип беш бармак жейт? Көлдүктөр момунтип. Көлдүктөр монтип алат, буга салат, анан беш колу менен жеш керек да, кысымда моңо баарын жейт. Мына момундай жейт көлдүктөр. Көлдүктөр ушинтип жейби? Ооба, ушундай жеш керек, чыныга салып. Эже, көлдүктөр беш бармакты кантип жейт, көрсөтүп коюңузчу. Астында эме бар экен. Ай, мына монтип жейт эй, баарыңар эле мына монтип эле жейт, беш колду салат монтип, анан монтип жейт дейт. Чоң рахмат. Мына көлдүктөр ушинтип жейт беш бармакты. Наргиза, көрсөтүп койчу, көлдүктөр кантип жейт? Мен жеп. Бул эми болчу эми. Штучный жейт деп койбойсуңбу? Вилка менен жейт. Эми уят кылбачы, мен көлдүктөрдү мактап видео тартып атса, сен уят кыласың. Бул эми. Жедим, болду. Жедиңби? Рахмат. Эми, жеңе, сиз көрсөтүп коюңузчу, көлдүктөр беш бармакты кантип жейт? Муну иә көрбөй калбадымы, видеого кирбей калды, жеңе. Беш бармакты мына монтип кол менен жейт. Көлдө дегиле. Көлдө кол менен жейт тойдо. Чоң рахмат. Тойдун ээси Нурландын мамасы, чоң рахмат. Көлдө беш бармакты кантип жейт, көрсөтүп коюңузчу. Апе, вилка мененби? Жок, биздин көлдө мына момундай жейт беш бармак, беш колду салып алып. Алышыңыз. Могу. Мына монтип жейт. Чоң рахмат. Рахмат. Эми бата кыласыңар да. Балдар келип, балдар келип. Ошо чакырат азыр. Мен буяка турайынчы. Алар өзүнчө бата кылышып. Общий, анан эмне, келин да чакырайын. Анан эмне? Могу тураган этке эми Нурлан экөө колун салып, анан бата кылсын. Эй, Бияка бата. чакырбайсыңбы кайчеңди? Биякта эми. Эмне болуп кетти? Жакшы. Нурлан менен ким эле? Кол сал. Сен да кол салып кел. Мен салбай. Мындай келген. Кел, бери киргиле. Келе кой. Келе кой, кел ай. Келе кой. Могу табакка колуңарды салып, ооз тиеп алып, анан бата. Сен давай, Нурлан алып биринчи. Андан кийин Нестаны музыкасы. Ана кой. Сен ордуна салып бербейсиңби? Астафыралла. Мамаңа бербейт. Мен мына муну менен ачы. Мына вот. А, молодец, биринчи мамасына берди. Биринчи мамасына бердим. Келе. Кое туруйм. Келе, бак. Эмне туура кылдың. Эми келинчегиңе окуйсуз да эми. Кичине эле. Майынан, майынан. Майынан салбайт белең. О, мына кыргыздар беш бармакты ушинтип жейт. Өкүлене. Келин. Өкүлене, өзүнүн өзүн кайненем, батаңды берем. Өкүлене. Амин. Кыз күйөөңө. Өкүлене бата берген да. Алланын буйругу менен бүгүн силерге эң күн болуп атат. Баш кошуп, мынакей, үй бүлөгө башыңарга үй бүлө куруп атасыңар, буюрса. Эмил менен Нургүлгө мына башына баш коштук. Буюрса, жакшы, мынакей, бүтүн урууга, мынакей, апабызга, баарына, улуулардын баарына, урууга баш кошулуп атат. Бала эми келген жериңде бактылуу бол, эшикти катуу жаба көрбө, кайненеңди кага көрбө. Кайнатаң баратса, ии деп саламыңды берип, артыңа туруп жолуңду ачып берген келиндерден бол, айланайын. Эмдиги жыл жентек тойго келер, экөөңөргө заказ. Андан көрө ушуну аман куткузсун, оомийин. Бактылуу болсун. Эми заказ жентек тойго келер. Мына келин буюрса оокат жасап баштады. Нестан, Дарижан? Как дела? Аз маңдаш. Папа. Экөөнү тең караган жакшы келиндерден болдуңар. Тең карагыла. Үй журтка тынччылык, токчулук, бул жерде отургандар баарына ден соолук, жакшылык, тойлордо жолугуп жүрөлү. Бактылуу болгула. Жентек тойго. Табакты көтөрөм. Былтыр эле күнгө киргизип койгон. Мына суу куюп баштаптыр. Мына Кыргызстанда көлдө беш бармак жеп бүткөндөн кийин ушундай суу куюлат. Эмнеге? Ар бир кишиге ушундай колуна суу куюлат. Ушундай даярдыктар болуптур, шариктерди көрүп атасыңар. Мына эти природаны карап койбойсуңарбы? Ушундай да бар. Мындай. Ушундай жерде жашайт Нурландын эне атасы. Бияк шахты жыргалаң деп коет биякта. Илгери көмүр чыкчу. Азыр чыкпай калган. Азыр кайда баратам дейсиңер? Азыр деген ошо эт бышкан жерге баратам. Көлдө этти кантип бышырат, ошо тартайын деп унутуп калыптырмын. Эми бышырып бүткөндөн кийин деле келип тартайын деп. Сорпосун тартып калдым. Мына көлдө ушундай казанга эт бышат, момундай. Тиги капканы ачып койчу. Эме местный бышырган. Мына жанагы өзүңөр көргөн беш бармак ушул казанда бышты, мына могу казанда бышты. Көрдүңөрбү? Ошондой. Көлдө ушундай казанга эт бышат.